9 миллион жүктөө, өлкө боюнча 400 банкомат, QR код менен төлөмдөрдү кабыл алган 20 миңден ашык соода түйүндөрү. Өлкөнүн алдыңкы каржы институттарынын бири Коммерциялык банк Кыргызстан жана анын популярдуу мобилдик тиркемеси Н Банк экосистемасы тууралуу кыргызстандыктардын кандай маалыматы бар? Кыргызстанда. Apple, Tesla, Microsoft, Amazon, Facebook. Эми кыргызстандыктар дүйнөнүн алдыңкы компанияларына инвестиция салып, алардын акцияларын Американын фонддук биржасынан түз сатып алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Н Банктын Кыргызстандын рыногунда аналогу жок жаңы өнүмдүү Эми Инвест мобилдик тиркемесинин, Кыргызстандын биринчи расмий санариптик брокеринин бет ачары. Бул кызмат дүйнөнүн фонддук биржаларына түз жол ачат. М Инвест на самом деле. Эми Инвест. Бул инструмент Кыргыз Республикасынын жарандарына жана резиденттерине мурда биз үчүн жеткиликтүү болбогон финансылык куралдарга жетүүгө мүмкүндүк берет. Мисалы, Apple, Google, Amazon сыяктуу дүйнөлүк компаниялардын акцияларын сатып алуу сыяктуу. Бул баарыбыз үчүн жаңы каржы дүйнөсүн ачкан биринчи лицензияланган санариптик брокер. Биздин каада идентификация өтөт жана ал жерде оңой болот өзүнүн счетунан, өзүнүн брокерский счетун толтуруп, Apple, Tesla жана ошондой белгилүү мамлекеттерге белгилүү болгон компаниялардын акцияларын сатып алышса болот. Бул оңой, киресиз, ал жерде өзүнүн счетуңуз бар, М Банктын счетуңуз бар, андан акчаны толтурасыз жана сатып ала берсеңиз болот жана сатсаңыз да болот. Пришли к мнению, что Америка рыногунун өнүгүшүнө, анын жайылышына байланыштуу бизге салымдарды аманаттарга гана эмес, баалуу кагаздар сыяктуу салттуу куралдардын башка түрлөрүнө да салым жайгаштырууга мүмкүндүк бере турган жакшы продукт жетишпей жатат деп чечтик. Бул узак тарыхы бар чоң базар. Үч гана шарт коюлган: сиз Кыргызстандын жашы жеткен жараны болушуңуз жана М Банктын кардары болушуңуз керек. Мындан тышкары, эксперттерге жана ишкерлерге Кыргызстандын рыногунда ийгиликтүү иштеп жаткан дагы алты продуктунун мүмкүнчүлүктөрү жана алардын жаңы функциялары сунушталды. Атап айтсак, балдар картасы жана балдарды жаштайынан каржылык сабаттуулукка үйрөтүүчү жана учурда коомдук транспорттарга жол кирени төлөөдө 100 пайыздык кэшбэк бере турган М Банк Жуниор тиркемеси, М Travel, 260 өлкөгө авиабилеттерди сатып алуу мүмкүнчүлүгү жана учурдагы акция: ар бир авиабилетти жана кошумча кызматтарды сатып алуу үчүн 5 пайыздык кэшбэк бонустарын берет. Маркет М Плюс аркылуу үйдө диванда отуруп, пайызсыз бөлүп төлөө менен товарларды сатып алууга мүмкүндүк берген М Банк маркетплейси, ишкерлер жана юридикалык жактар үчүн ыңгайлуу М Касса жана М Бизнес тиркемелери, ошондой эле М Плюс кредиттик линиясы товарды пайызсыз жана ашыкча төлөмсүз бөлүп төлөө менен сатып алууга мүмкүнчүлүк берет. Это помимо того, что я сказал, что это удобно. Ушул максатта М Банк ишкерлер үчүн акциянын башталышын жарыялайт. М Бизнес же М Кассада QR код аркылуу төлөмдөрдү кабыл алуу менен Кыргызстандын каалаган жеке ишкери үч жаңы муундагы автоунаанын биринин ээси болуу же 100 айфон жана миңдеген уникалдуу сыйлыктарды утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Акция ушул жылдын аягына чейин уланат. Кененирээк маалымат М Банк сайтында.